Урматтуу телекөрүүчүлөр, «Төкмө келсе төр бошот» теле долбоору менен Нооруздун алдында кашыңыздардабыз. Көзүм чыккан адамдар көрөнгөлү сабадай, кайда салса түз кетер карга салган чанадай. Сиз акындардын алпысыз, а мен там баскан баладай. Айтышуу деген сиз менен арылып бүтпөс санадай. Антсе даң аракет кылып көрөйүн, ошоң ал күчүм элең, эй, карабай. Аккан суунун кооптуусу, бай жери да терең жер. Адамдардын чыганы Айкөл, жоомарт кемеңгер. Амантай, Элмир агайым, сиздерден таалим алам деп кезип келдим мечен жер. Жаныңарга келе албай, жадырып ырын төгө албай, ошол жабыгып жүрөт дейин эчендер. Талпынткан устат болбосо, таланттан жалгыз пайда жок. Көр турмуштун айынан көмүп салып өнөрүн, көптөр жүрөт, айла жок. Билгенин баарын үйрөткөн, жай кептин ырдай сүйлөткөн, айтылуу сиздей устаттар ааламда дагы кайда жок. Жакшысын айтса зерикпейм, жаман жалкоолук кылып зерикпейм. Агайым ой, сизди сыйлаймын, о деген акарат айтып эйгейиттейм. Ой. Уулунун жакшы экени да тилегинен байкалат, кичүүнүн жакшы экени ушинтип жигеринен байкалат. Кыздын бойго жеткени кымыз бир куйса, чай сунса да билегинен байкалат. Келген жаздай керимселдаң илебинен байкалат. Акындын ой деми өскөнүң ай, карачы жүрөгүнөн эй байкалат. Чечен адам сүйлөсө, чер жазылган салтанат. Таантык адам сүйлөсө, тарпын бир сөздүн чыгарып да табитиңди кайтарат. Ал эми сенин гүлдүү сөзүңдөн изат сезимдерге балтамат. Мактаган кимге жакпасын, мен мардая түштүм кайкалап. Узун бир ой түндүн атырыбай, узун бир ой күндү батырып, чиркин уккуң бир келет эй кайталап. Ой, жакшы сайма түрүндөй. Жаздын бир жыпар гүлүндөй, жаңшаган булбул үнүндөй да, жаш кайыңдын бүрүндөй, жаңы дем, жаңы шаа бердиң сен жан дүйнөмө билинбей. Жакшы сөз, эй, айтса шакиртиң, эй, угалкым жашагың келет, ой, түңүлбөй. Өчкөн кайра тамбаганда, өткөн кайтып келбеген. Жалган бул жашоо кем дегенде, жазмышка барбы көнбөгөн. Жаралмагың, кайтмагың да жандуу болбой төлбөгөн. Ал эми акын бир акын болобу, аманатын өткөндүн даң азыркыга бербеген. Шакирттер, эй, өсүп жатканың, эй, шаштыргандай, ой, асканы мен азыр шаар куруп жаткан, эй, өңдөнөм. Узун узун кептерден уккуңуз келсе, кайталап уланта берем кайтабат. Устатым, закон сөзүңүз, унчукпай калбайм кайкалап. Сиз дарак, асман тиреген, серпилген бизбиз шагыңыз. Сиз, агай, багбан Мичурин, биз болсо мөмө багыңыз. Ооруну такыр билбеңиз, бололу эм домдарыңыз. Рахмат. Мелт калт болуп акындар, 1000ге жетсин саныбыз. Толкутуп, ой, элди кубансын, ошол төкмөдөн курган, эй, шаарыңыз. Жамгырдагы кусамат, жалгыздык жана булбулуң жан дүйнөнү уялап. Дилдеги тилге чыгат дейт, жазыпсыз сырды сыялап. Жабыкпаңыз эч качан, жагымсыз жаман нерселер сизди жабышпай өтсүн кыялап. Жамгырдан кийин күн чыгат, жаңырып булбул үн чыгат. Жан жаган, ой, жердин бетине анан жарылып чечеги гүл чыгат. Изат не чыкпайт байкуш жүрөктөн, не деген нечен күн өткөн. Биринде көдөн жарык этсе да, биринде жүрөк түрөткөн. Кайран жаштык, эгерде кара көз болсо кылыктуу да, кармагың келет билектен. Бербей мезгил талпынат, эртесе эле жүрөк жанчылат, ай, ал тургай элесин таппай, ой, сүрөттөн. Анан Мичурин менмин, мөмө сен, мисалды айттың, өлөсен. Куу. Кубанам айткан кебиңе да, курсанттык берет демиме. Чыгармачылык мөмөсү да чын азык болсо элиме. Боксак да жүрбөй алаксып да, ботсат да жүрсөк эмне? Ой, куур кетип күндөр зарыкпай, кубанып эй, иштеп талыкпай, муну кут кылсын Кудай эй дегиде. 15иң айдын жарыктыр, 15и болсо караңгы. Кеп сөзгө келтире албайсың, кеп укпаган жаманды. Алар көдөнүңдү кир кылат, кайгыга салып адамды. Кайра кайра тырмашат карттанып турган жараңды. Кайгы капаңыз жок болсун, биз алалы кайгы санаңды. Анткени устат сиз биздин күзгүбүз, шакирттер карап түздөнгөн. Өнөрдүң, ырдың, адепти өзүңүздөн үйрөнгөн. Жүзүңүздөн нур өнгөн, жүрөгүңүздөн бүрөнгөн. Караныңыз жыпарчыт, кадамыңыздан ой жытаңкып. Устатым, сиз баскан жерден эй гүлөнгөн. Сенден да башка талант көп, Изат, сен өскөн куттуу үйүңдө. Абдыжапар атаңыз да аябагандай зор талант. Эзгилеп ырдап жүрөктү да, эжекең Нурзат чоң талант. Экинчиң эжең Айзат кыз да саймага түрлөп ой салат. Билгенге тоодой бактың ал. Бирок билбеймин, кантип баттыңар да бир үйгө мынчаң мол талант. Карса курса болушпай да, калкыма берсин ынтымак. Анткени өрттөгөн ой бакча күл болот да, калкым өстүргөн бакчаң эй кулпурат. Үмүтүн элдин кеспейли, үркөрдөй элдин тилегин да, үйдө да сыртта эстейли. Жеңден чыгып эки кол, жакадан чыгып эки башта, жаман жакшы дешпейли. Кереге ууктун бек үчүн, келечек муун эл үчүн, ой керт баштар үчүн чечпейли. Капчыкаңа колду салардан эй, калк үчүн келген төгүлүп, калкым кан менен жаштың эй эстейли. Айтканын акын кайра айтпайт да, ар түрлүү айтыш курабыз. Эмне болсо жүрөктө эфирге келип сунабыз.